Кетти да. А? Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат районунун аңчылары, мергенчилер жана мүнүшкөрлөр! Бүгүн мына 2023-жылдын 20-январында Ноокат районуна караштуу мына Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Жаз Токой аймагына мүнүшкөрлөр жамааты тарабынан кыргоол коюп берилип жатат. Бул кыргоолдордун саны азырынча алтоо: эки короз, төрт мастек. Алла буйруса, ушул жерде өнүп өссүн, көбөйсүн деген максатта атайынап келинди. Бул жерде бир дагы кыргоол жок азырынча, бирок эми мына кой берип атабыз. Алла насип кылса, сиздерден сураныч: ушул кыргоолдорго тийбесеңиздер, атпасаңыздар, желе коюп туртпасаңыздар, ошондой эле куш салбасаңыздар. Алла буйруса, насип кылса, ушул кыргоолдор бүгүн агытылат. Себеби ушул жердин тандалып алынган себеби, бул жер бадалдуу, жемиши көп, атайын аймакты тандап алдык. Мына эмесе ушул бир короз, бир мастек кылып кыргоолдор отуруп, акырындык менен агытабыз. Алла буйруса, насип кылса, урматтуу жамаат, тийбеңиздер. Мына бул атайын өзүбүздүн мына ушу мүнүшкөрлөр жамаатынан заказ менен атайын өзүбүздүн жердешибиз, мүнүшкөр үкабыз атайын ушу сатып алып, ушул биз жакта хам көбөйсүн деген максатта Бишкектен жөнөтүп атат. Алла буйруса, ушул өнүп өссүн. Алла Таала баардыгыңыздарга амандык, сиздер да ушул кыргоолдорду коргоп беришиңиздерди суранып кетебиз. Омин, баракасын берсин. Амин, амин. Алла Таала, амин, Алла. Оппа. Ана. Кел. Мындай мына жакка тутсаң. Мына шарт кийди, көрдүңбү? Мындай ошол жерге алып келдик да. Бир сүрөткө эми алып коелу, анан мына видео неме кылып туруп. Мастеги баары бир узак учат. Мына кое бериңиз. Мына жаныбарлар. Алланын өкүмү менен көбөйсүн. Алланын ыраазычылыгы үчүн. Урматтуу жамаат, мына шуну жакшына кооруп көбөйтөлү эми. Аракет кылып. Мергенчилер, мүшкөлдөр 1-2 жыл караса, Кудай кааласа, көбөйүп калат. Мына мүшкөлдөр кыйла жерде муну узак жерден алып келдирди. Ошого жакшына алып көз болосуздар эми. Көз болуп бересиздер. Аллаху акбар. Аллаху акбар, ана. Аллаху ана. Мына жаныбар. Түшөт, түшөт. Ана. Жерге түшөт. Табыш болот.